Январдагы көрсөткүчтөр жаман эмес, февралдагы жакшы келатат. Эгерде март жакшы боло турган болсо, биз кескин түрдө, дагы бир жолу айтып коеюн, кескин түрдө мугалим менен врач, социалдык тармакта иштеп аткандардыкын, аз зарплата алып аткандын баарыныкын көтөрөлү деп атабыз. Биринчи этапта 50%га чейин, 1-апрелде, анан 1-октябрда дагы 50%га чейин. Ал эми милиция кызматкерлеринин болсо, азыр ичинде теңейбиз. Бул революция болгондон кийин эле укук коргоо органдардын зарплаталары көтөрүлө баштайт да. Анан бирөөнүкү өйдөрөөк көтөрүлүп, бирөөнүкү ылдыйраак көтөрүлүп калыптыр. Азыр биз ошонун баарын теңейбиз. Эң азыраагы милицияныкы экен. Милицияныкын азыр ушу пограничниктерге, прокурорлорго жеткизгенге аракет кылып атабыз. Көлөмдөрүн баарын санап атабыз. Бир ай болуп калды. Мугалимдердин зарплатасын өзүм мурунку министрдин орун басарлары менен отуруп иштегем. Мына көчөкү министрге да айттым. Что касается последнего, я выразил министр внутренних дел Абдайга өзүм капа болдум. Анткени ошол күнү бир күн мурун Таласка чогуу барып келгенбиз. Журналисттерге мындай катуу ыкмаларды колдонбош керек. Мындай арыдан бери болуш керек деген кыргыздын сөзү бар да. Бул боюнча эми сиздер менен чогуу баарыбыз биригип колубуздан келген жакшы нерселер жасайлы. Наркотиктен алыс болойлу, анан тажиктер болобу, Израиль болобу, Кытай болобу, аларды мындай депутаттарыбыз дагы, журналисттерибиз дагы аларга өзгөчө мындай ок атышып атканда, адамдар өлүп атканда этилтираак мамиле жасайлы да. Же болбосо сиздерге эч ким тийишкен деле жери жок. Могу сказать следующее. Граница признается только тогда, когда два соседа договорились, да? Мы только тогда сможем признать этой границей. Поэтому во время поездки в Пекин уважаемый Садыр Нуркожоевич сказал, что президент Таджикистана и они дали поручение министра иностранных дел начать переговоры по границе. Они начаты, уже интенсивно идут на сегодняшний день. Сколько, как осталось, я пока, к сожалению, не могу вам сказать, но эти переговоры были прерваны, вы знаете о тех событиях, которые происходили, но на сегодня они начались. Вот уже, по-моему, неделю эти переговоры уже идут. И оба президента договорились, что без третьей стороны смогут сами этот вопрос отрегулировать. Теперь, что касается тонировки. На сегодня количество машин 1 400 с чем-то тысяч уже. 1 400 с чем-то тысяч. Миллион где-то 150-170 тысяч это легковые машины. Мы решили, что тонировка в пределах допустимого, которая обеспечивает безопасность, раз мы не можем его побороть, подпольные маклеры, крыши, мрыши, подпольно все это дело продается, лучше делать так, как в Таджикистане. В Таджикистане в пределах допустимого приборы придумали, измерительные, они по боковым стеклам, кому разрешают, дали им возможность сделать тонировку. Там было $500, и все деньги пошли на строительство РАМУ. Сейчас, если депутаты нам это позволят сделать, я думаю, мы половину денег направим на то, чтобы купить инвалидам инвалидные современные электрические коляски, им купить оборудование, а остальные 50% направим на строительство Гамбаратади. Ну, раз мы не можем бороться, ну, что теперь делать? Но в пределах допустимого, еще раз говорю, который обеспечивает безопасность дорожного движения.